Өзгөлөрдөн бир башка сонундугун жар салып, кантип болбойт ырдашка? Саламатсыңарбы, балдар! Маанайларыңар кандай? Биз силерди сагындык. Силер бакчаңарды унуткан жоксуңарбы? Биздин бакча, анын ичиндеги досторубузду. Ой, азаматсыңар, балдар, биз да силерди сагындык. Буюрса, жакынкы күндөрдү бала бакчабыздан жолугушабыз. Балдар, бүгүн биз силер менен «Карысы бардын ырысы бар» деген темада сүйлөшөбүз. Балдар, биздин өз үй бүлөбүздө чоң ата, чоң апа, тайэне, тайталарыбыз барбы? Азаматсыңар. Демек, аларды биз сыйлап, урматтап жүрүшүбүз керек. Биздин үйдө чоң апа, чоң атабыз бизге эмне кылат? Жомок айтып берет, ат окуганды, ат мингенди үйрөтөт. Ал эми чоң апабыз бизге ар кандай ырларды, эме, жомок айтканды жакшы көрөт. Бизге дайыма ал эмне кылат? Айтып берет. Биз аны кулак салып угуп отурабыз. Балдар, бүгүн биз силер менен карама каршы сөз тапканды үйрөнөбүз. Бул менин беш манжам: чоң атам, чоң апам, апам, атам жана мен. Эми карама каршы сөздү табабыз. Чоң атам менден чоң, ал эми атам чоң атаман кичине. Чоң апам апаман чоң, апам менден улуураак. Демек, балдар, биз карама каршы сөз тапканды үйрөндүк. Силер дагы үйүңөрдөн баардыгыңар чогуу отуруп, өзүңөрдөн улуу, кичүү адамдарды табып үйрөнгүлө. Бүгүнкү оюн, бүгүнкү сабак силерге жактыбы, балдар? Абдан кубанычтабыз. Эмки сабакта жолугушканга чейин саламатта тургула.